Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! 29-4-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча саат 4түн тегереги болуп калды. Урматтуу катталуучулар, көрүүчүлөр, Москва жергесинен жалпыңыздарга ысык салам айтып, биз сиздерге кезектеги автоунаа Hyundai Solaris, 2021-жылкы, объему 1.6, автомат коробка, комплектациясы комфорт. Достор, тетиги байекебиз мына сатыкка коюп атыптыр, өзү автосалондон наличка акчаны берип, эсептеп айдап чыкканмын дейт. Мына сиздерге кышкы дөңгөлөгүгө чейин шипованный, достор. Жада калса жайкы дөңгөлөгү деле. Мындай сиздерге видеонун башы менен көрсөтүп коеюн, мындай жалчылуу айдай элек, көрдүңүздөрбү? Мынакей, эч канча айдала элек. Анан мен сиздерге алгач пробегини бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынакей, пробегти бир сыйра байкап коюңуздар. Мынакей, көрдүңүздөр сиздер пробегти. Эми сырты боюнча комментарий берип, комплектациясы боюнча, документациясы боюнча, анан машиненин баасы боюнча, анан варианттар барбы, жокпу, ошону дагы сиздерге чогуу билип берейин. Мага ийгилик каалап коесуздар деген ойдобуз, достор. Мына машинени көрүп турасыздар. Машиненин негизи өзүнүн цвети, достор, серый болуп айтылат, э, байке? Светло серый экен, достор, байкадыңыздар машиненин цветини. Так, оң жак жагы боюнча өзүнүн 15-темир диска, 185/65 R15 темир дискада, достор. Баллону мындай айтканда, салондон чыгып эле мыяка келгендей да, мага ошондой сезилип ататчы. Билбейм, сиздерге кандай көрүнүп атат. Машинени по факту көрүңүздөр, достор. Эми жаңы машина, 21, комплектация комфорт. Бир минус жери бар экен, достор. Ушул жерини круговойдон бир неме водитель шашып отуруп сүрүп кетти дейт, бирок краскасыга жеткен эмес. Байкасаңыздар, наклейканы эле сыйрып кеткен, наклейканы эле сыйрып кеткен. Бул эч нерсе эмес, муну баягы устакелерге алып барсаңыздар, мындай акырын түпүрөктөп, түпүрөктөп туруп, мындай тартып коет, сонун болуп өзүнө келип калат. Мына, көрдүңүздөр. Анан калган жагы боюнча таза, бар жогу эч бир мындай чымын конгон жери жок. Ох, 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 бул баллондорду караңыздар, а! Бул сайда таштар чуркай турган. Охо, көрдүңүздөрбү? Так, вин кодду көргөзөйүн десем, вин кодду таппай калдым могу жериненчи. Капотту ачып коюңуз. Мынакей, көрдүңүздөр. Кыскасын айтканда, машиненин сырты таптаза, достор, таптаза, полный таптаза машина. Ички комплектациясы боюнча, достор, комплектация комфорт, полный электропакет болот: блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, корректор фар, антибукс. Могу шиномер эле деп коелу, өзүбүзчө мындай жалпак тил менен түшүндүргөндө, шиномер, достор. Мультируль, достор. Пробег 14 284, комплектация комфортто, зимний пакет бар, достор, подогрев передний сиденья и Android системанын дагы могу эмеси заводской. Android системаны скачать этип, киргизип, YouTube көрсөңүздөр болот, Яндекстин программаларын, ушу жада калса телефонго эмне тиешелүү программа болсо, баарын киргизип алып көрсөңүздөр болот, достор. Жакшы, өтө сонун, өтө сонун, сөз жок машинеге, көрдүңүздөрбү? Так, ички салону боюнча дагы чехолдору, подлокотниктери жаңы. Жада калса мынандай детский креслосуга чейин бар, ева коврик салыптыр байкебиз. Так, эми мотор жагы боюнча. Аталар неме, бонус. Кайсы? Креслолор. Креслону подарка кылып бересизби? Мынакей. Креслолор аркасында неме бар, баягы бустер. Бустер, кресло менен бустер. Бустер тоже. Нуркейжинин атынан подарка. Мына, өлөм кетсин, а! Кандай дедиңиз, байке? Охо, биягыга мынуну өзүңүз койдурган экенсиз, а, цилиндрди, а? Жок. Же бар беле? Өзүнүкү. А, муну, значит, эмеден уже кое баштаптыр да, а? Достор, көрдүңүздөрбү могу эмени? Капоттун цилиндри. Заводской да, өзү нарактын үстүнө келип. Салондон чыгып атканда. Салондон чыгып атканда, значит, мунун эмелери дагы башкача экен, эй, крылонун бурамалары, а? Көрдүңүздөрбү, жана велосипедтерде, эсиңиздерде, велосипед айдаганда каягы эле? Стоп. Кыскасы, велосипедтин бурамайларга, гайкаларыга окшош экен. Болуп да. Мына. Баллон. Эми таптык, мынакей, көрдүңүздөр, өтө сонун. Эми могуга негин сөз жок. Так, мотор жагы таптаза, достор. Мотордун защитнигиге чейин бар жогу ордунда, кыскасын айтканда. Картер баары бар. Ооба, защитный картер. Автозапуск барбы? Жок, ал жок. Алар жок, э? Сигнализация жок, э? Сигнал жок. А. Автомат блокировка. Аха. Достор, уктуңуздар, көрдүңүздөр. Байке, комментарий бериң эми. Жок. Документи ушу байкебиздин атында. Байке, атыңыз ким эле? Бек. Бек. Бек байке, мына көрдүңүздөр, экрандагы Бек байкебиз. ИП дагы өзүндө экен, оформление дагы өзүндө экен, нак акчага алынган, достор, нак акчага сатайын деп атат. Акчасын канча коебуз эми? 1,5 миллион, мынакей. 1,5 миллион. Кандай торг болот эми? Жакшы болобу же бир аз мазбы же? Азыраак торг болот экен, достор. Мына бар жогу даяр. Өзүм ушу чет жака чыгып атат элем. Эгер мындай жоопкерчиликтүү бирөө болсо дейт. Лицензия, страховка, бар жогун ушул машиненин тургандай таштап кетем дейт. Штрафын убагында төлөп, баягындай кыйтың пыйтың кылбаса дейт. Мен ошого ишенип таштап кетем дейт машинени. Мына ИПсы менен таштап кетет экен. Эгер мындай карап көрөм дейт, көздөрү ойноктоп турган бирөөлөр болсо дейт, анда акырын өткөзүп берип коем дейт. Туурабы, байке? Мына. Жакшы. Мына ушундай, достор. Көрдүңүздөр, уктуңуздар. Болду. Жаап кое бересиз. Мына сонун экен. Цилиндрди коюптур, баягынтип мындай наркы ручной немесин нары коюп, андай жок. Тарс жабасың, кеттиң. Ишти кыла бересиң. Бул видеобуз көбүрөөк болуп калды, достор. Алдын ала кечирим сурап коебуз, бирок машинени мактаганга туура келип калды. Жамча биздин көрүүчүлөр кичине баягы эме машина сонун экен да, кыскасы, мактай турган эле машина экен. А? Ооба, салондору бүт тартылды. Бек акебиз, байкебиз. Ушундай, достор, баарыңыздарга ийгилик. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.